Бүгүн менин мейманым саясатчы Өмүрбек Текебаев. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Анан сиз каяктан чыгыптырсыз? Сөз менен айта албайм, ошону ойлогондо бир абдан да жагымсыз, чыдамсыз бир абалда болосуң да. Сезиминин үнүн бастырып коет экен да. А сиз көбүнчө кайсынысын угасыз? Ат конуп калды да, Теке деген. Буга мындай арданбайсызбы? Мен романтикмин, бирок аны ачык айткандан тартынам. Тартынбаңызчы, мага жагып атат. Сизге карата жумшарып атабыз да, айта бериңизчи. Мисалы, Атамбаевди мен көп сынайм, бирок Атамбаевдин мүнөзүндө да мага жаккан, мага окшогон жерлери бар да. Андай мен үчүн маанилүү мындай свидание мурунда болгон эмес, мындан кийин деле болбойт да. Жаңы лидерлер биздин ордубузду басып калган болсо, мен жан дилим менен эс алып кетмек.